Он спускался со второго этажа с кровати. Не упал. Кто видел? Никто не видел, он подошел до Мериде ночной и сказал. То с его слов. Это с его слов. Но если бы он упал, там Мгм. Бы серьезные последствия были. Там, ну, Он ударился. Ударился об кровать. Это он так говорит. Сейчас он говорит, что его какой-то мальчик, Нет, Мухаммед это Али или неправда. кто там, Это неправда. который ударил его. Они, говорят, игрались, и он Он, как бы, да, нечаянно ударил, говорит. И сказал ему, чтобы он сказал вам, что он с кровати упал. Барбасынбы. На которого он говорит, Мухаммед Али, он вообще никогда ни с кем не дерется. Он спокойный ребенок. Он ударился об кровать. Не упал с кровати, ударился об кровать. И Мухаммед очень спокойный, все его знают, он ни с кем никогда не дерется. Очень спокойный ребенок. То есть эта версия отпадает. Конечно. То, что не мог его ударить. Да, он нечаянно об кровать ударился. Он даже не упал, а ударился, получается. Нет, он не упал. Он, спускаясь, ударился об кровать. Да. И сразу подошел. Да. Дамира эже намазала бодягой. Мгм. Смотрела, наблюдала. Она говорит, спал он хорошо. Утром я его подняла, никаких жалоб, ничего, он себя вел прекрасно. Но если бы ему Кушал. Тошнило, он бы не кушал. Ну, поверьте, ну, нам же всем бывает тошнит. Вы сможете кушать? А в связи с чем его госпитализировали в больницу? Вчера его забирает Мирейда Разумбековна. Мгм. Я ей рассказала все, как было. Она привела его в больницу и вот шумиху подняла. Мгм. Жакшынакай эле алып кеттим еще и там. Она за Алар сдавать этишет мага. Балдар жатып калышат. Жатып калган мен баарын да принимать этип алам баарын. Журналыбыз бар, тетрадыбыз бар. Жазып туруп, баарын тең эметип туруп, бул класста мынча бала, бул класста мынча бала деп баарын карайм, баары жаткан балдар болот. Ошону принимать этип алам. Воспитательдер жаңы эле мындай чыкты. Мен младший класс боюнча изучу, младший класстарга барып, ай, тише, разговоры, тихо, успокаиваемся, все, спать деп бери басып келсем эле бир 10 мүнөт өттү. Воспитательдердин кеткени 5-10 мүнөт өтүп кетти, 10-15 мүнөт ушундай эле болот го. Мен тияка барып, тиякта токтотуп балдарды мындай басып келсем эле бала келди. Эже, мен жыгылып урунуп алдым. Каяка урундуң? Десем, кроватьке урунуп алдым. А каяка бараттың десем, мен туалетке кирейин, барайын дегем. Анан кроватьке түшүп атып урунуп алдым деди. А кана деп эле анан көрүп эле анан жана бадыгерден алып келип сүйкөдүм. Сүйкөп бердим да, анан кийин а башың ооруган жокпу? Башың айланган жокпу десем, жок, эчтеке болгон жокмун деп балам болупту. Эчтеке болгон жокмун, эже, деди. А мейли, анда жата бер деп анан жатты. Түн ортосунда 2:30дабы, 3тө бала турду. Баарын карап турабыз, ар бирөөсүн карап турабыз. Шырт баскан тургандарын баарын карап турабыз. Анан бала чыккандан кийин ай, эмне болду десем, туалетке деди. А мейли, барып кел дедим. Туалетке барып келди, келатканда мен астынан тосуп алдым. Кандай, баш жакшы элеби, ооруган жокпу деп. Мен негизи балдарды жакшы көрүп эметип коем да, мынтип сылап сыйпап, жакшы элеби бала десем, башың жакшы элеби десем, жакшы деди. А мейли, анда жата бер деп анан жаткырып койдум. Эртең менен тургандан кийин биз обычно ушундай бир ооруганда медпунктка алып барабыз. Воспитателине айтабыз. Медпунктка бардык воспитатель менен, акт эмне бирдеме составить этишти. Анан кийин старшийга айттык. Анан кете бердим. Мен сдавать эттим да ошондо. Түшүндүм. Менде суроо. Воспитательге. Сиз айтып атасыз, балдар жанакы 7ге 15 мүнөт калганда сиз эме балдарды кабыл аласыз, э? Туурабы? Анан кийин балдар барып колдорун, беттерин жууп, туалетке барып, анан жатышат. Жатышканда ошондо мен кабыл алам. Ошондо 7:45те мындайда ушундай. Ошо балдар уже жатып калышат, даяр Жатып калышат, ооба. Даяр болуп. Даяр болуп. А эмнеге анда ал кайра туалетке барам деди? Значит, туалетке барган эмес. Жуунуп, тазаланып эметти, кирип бир носки паскилерин жуушат. Может, ошондо туалетке барбай калды. Анан турушат кайра эле, балдар турушат. А ошол моментте, значит, барбай калып, кайра барайын деп түшөйүн деп. Ооба, кайта туруп Как түшүп раз келатат, урунуп алыптыр. Суу анан сыйгаланып кеттиби, ошондо урунуп алды да тайып кетти. Эми балдар буттарын жууйт, кирпир жууйт, анан ким билет, может, суу узун эмеспи, иши кроваттен түшүп баратып тайгаланып калганбы, кандай иши урунуп алыптыр. Ошол. Анан мага келгенде мен май сүйкөп бердим, анан барып жатып калды. Болгону ошол. Хорошо. Балдар негизи туруп турушат. Бирөө туалетке барат, бирөө дагы бирдеме кылат, турушат, улам улам тура беришет. Эже, сиз туалетный бумага менен эме дары коюп туруп, ошо менен жаап койдуңуз беле? Эми кичине агып кетпесин деген ойдо болдум. Ылайсыз агып кетпесин деп. Эмне менен жаап койдуңуз? Акпасын деп туалеттин бумаганы бердим, сүртүп тур. Может быть, постельге булганып калбасын постель деген. Зубной паста менен? Мен ошондой. Зубной паста сыйпадыңыз беле? Жок, бадыга сүйкөдүм мен. Бадыга сүйкөдүм мен. Анан жанагы агып кетпесин деген ойдо болуп тур, анан туалеттин бумаганы бердим, ачып кой депчи. Вдруг агып калса, төшөккө булганып калбасын, төшөк. Төшөк. Колуна эле карматып койгонсуз. И, колуна карматкам, баланын колуна карматкам. И, вдруг мындай Ооба, төшөккө түшүнүктүү. булганып калабы, эмеге, ой, наволочка булганып калбасын деген ойдо эле болуп, мен кагазды айырып бергем. Баланы эч ким урган эмес, э? Жок, тынч, тишина болгон. Өзү эле Урган тиги эмес. темирге урган. Менин эмемде эч ким урган жок, тишина, эч ким эчтеке болгон, ызы чуу болгон эмес. Бул бала менен Болгон эле ушул. экөө бир жерде жатат, бир комнатадабы? И, бир класста, бул бир класста, бир комнатада жатышат, ооба. Мен эчтеке Внимание кылбай койсом, алар менден кетпей тура берет. Я уже знаю же, сразу начинаю эме кылып же помощь оказывать. Бала кусту деп атпайбы? А? Кусуптур деп. Не, он не жаловался. Нет. Эгерде кускан болсо, кто-то же должен же увидеть, правильно? Ну да, они же все время А там. Ну, мугалим Если көрөт. кусул, он говорит, мен кустум деп. Ушул айран мен кустум деп. Он так говорит. Нет, он такое не говорил. Он не говорил это. Даже не тошнило его. Да не Эми тошнило. сиздин оюңузча, сиз медиксиз да, жанагы кол менен урган менен темирге тийип алгандын айырмасы болобу? А сиздин оюңузча, байкооңузда кандай? Мына көргөн жерин көрдүңүз да. Ооба, көрдүм, ооба. Если уруп алса, бир эме болуп эле го, какой-то прям гематома хоть чуть больше этого.